Ошондо жер жайнаган колду көрүп дейт, Курманбек атабыздын көңүлү жайланып, 40 жигитине карап айтып турган жеринен айтып берейин. Мен айтам, кулак салгыл эй, 40 жигитим, калгыла. Мелтилдеген кул келди, мен чыгайын алдына. Качып берсе калмактара, токтолбой тосуп баргыла. Баатыр болот толсо деп, барыңды жаңы курадым. Баатырлык жайын байкап туруп, барыңдына балаң убагың. Башынан жуудун сыр алган, баатырлык жайын сурагын. Кошо жүр деген кой, Коркут деп аяп турамын. Айбалта кылыч колго алып, кылыч ташар эр кандай, кызыганда чубургана, кызыл кандуу тер кандай, асмандагы булуттай атып чыккан чаң кандай, суу ордунан коргуштабы сасып чыккан кан кандай. Мындай жуудун качканчы, өлгөн жакшы жан калбай. Кара шаардын жегинде, калмактардын чегинде, карап туруп 40 жигит кан согушун билгиле. Калмактар качса дүңгүлүп, токтолбой тосуп келгиле деп, ошентип Курманбек кылчайып артын карады. Найза кылыч жарагына кызыктырып көрүнөт бир калмактын караны. Бала баатыр Курманбек жымылдаба чели тарады. Кайраттанды Курманбек калмактардан арданып, кара чаар жолборсту качырып кирди шаңданып. Камынышты 40 жигит касаба зоодой жарданып, кылкылдаган көп колго 40 эле киши келди деп, ой, калмактар турду таңданып. Баатыр экиз Курманбек качырышып бет келди, экиздин ою баланы ыргыта саям деп келди. Кимисиңе баатыр, ким коркууга, күч ортосу чектелди. Бала баатыр Курманбек башында темир туулга, көөдөндө соот чарайна, 80деги эрекейиз карсылашты далайга. Бала баатыр Курманбек сыйна табакты талайган, өкүм бала Курманбек өлөр жериң ушу деп, өпкө боорун тушу деп, карыган чалды сай албай, кантип болом киши деп. Теке жомарт эл туратаң ооздугун тиштетип, оюнан алып Курманбек оңунан эми келди деп, 90догуң абышкан о толкунду мага теңби деп, кайраттанды Курманбек кайратыма чалдан кемби деп. Качырганда калмактар карап турат кеңиреп, кайраты кеттиң экиздин, кайра кайра найза жеп, канынан коркуп сайышка кайтып кирдиң эрекес. Керескебин калма кой, айтып кирдиң эрекес. Каза жетип өлөрүн анык эле билдиң эрекес. Каарланып экиздин качырып кирген убага, как жүрөктөн найза жеп ат үстүнөн кулады. Шайы кетип курган чало чалкасынан сулады. Дөсүнөн айрылып, ой, дөлөн кан карап турабы. Калмактын ханы Дөлөндүн төрөп күйгөн жүрөгү өртөчкөндөй басылды. Кунайзаң алып Дөлөн хана Курманбек деле качырды. Качырганда Дөлөндүн кара буусу түтүндөй, карап турат Курманбек ага мынбай да күтүнбөй. Калмак өлөт баланы качуучунун бириндей. Курманбек баатыр сүйдүнүп, о, 40 жигитим кыраным, эми калмактын ханын сайбасам, таркабайт когумарың. Карап тургун 40 жигит кардын жара сайбасам, калмактын ханы Дөлөндүн качырганда жайласам, кайрат менен эрдиктен качырганда тайбасам, орундалат талабым. Ой, жигиттер карагын, ойрон кылат калмакты, колунда болот жарагым. Тоо көрүнсүн калмагы, толкунданган караным. Дейт. Ошентип Курманбек Дөөлөндү кирди качырып, алдындагы тил турат арандай оозуң ачылып, ооздугун кемирип, ойноктугун тил турат, оозунан көбүк чачылып. Курманбек Дөөлөн беттешти, кыргыз калмак кектешти, ким жыгылат, ким саята, жыгылышын чектешти. Курманбек Дөөлөн баатырлар бир беттешип алышып, күч эрдигин сынаштуу, бак талайга салышып, кайтып кирди сайышканга, күч эрдигин таанышып. Дөөлөн хандын минген, ой, качкы болгон карала, кача жаздап кайран ата сыр алдырды балага. Жалтанчагын билген соң бала баатыр Курманбек качырып кирди, ой, жанадан. Кыйсөбөдөн бир сайда айла таппай кылчайды, эби кетип Дөөлөндүн үзөңгүдөн буттайды. Ажалым жеткен экен деп арман кылып муңайды. Сүбөдөн кирген найза, кабырганын аралап, кыркындата тепчилип, кырк арканы жаралап, кыйыр болуп калган ат калмакты кирдиң аралап. Элине кире качарда бала баатыр Курманбек сууруп алып найзасын, ойлонуп түпкү пайдасын, кетирем деп санады калмактардын айласын. Кылчайып анан Курманбек 40 жигитин карада, кылкылдатып найзасына, кызыктырып көрүнөт 40 жигиттин карана. 40ы кирип келишти, 40ка салам беришти, кабагына жазып күлүңдөп, ханы менен көрүштү. Көңүлдөрү балкылдап, коргошундай эришти. 40 жигит айтат бегине: «Төрөм качкан жону кубалы, кылчаяр алы калган жок, кылычты канга жубалы. Кыраным сени жиберип, 40 жигитиң турабы?» 40 жигиттин сөзүнөн ыраазы болду Курманбек. «Кырамын деп калмактуу болбогула шылдың», — деп, ат ойнотуп, кол булгап, айбат кылып, күч чыңдап, астындагы аттарың атырылып, ыкчыңдап, 40 жигит менен Курманбек бири биринен сын сындап, ал олонтуп аттарына камчы басып, булкунтуп, чарайна туулга калканын жаркыратып, кулпунтуп, калдайлаган жоосун кууп, бир тел турат 40 кара ат бугудай бутун бүгүлтүп, качкан жоону кубалаба, кара жандан көңүлтүп, көмөлөтө сайышты көпчүлүгүн.